Пускай дают нам 3 метра. Нам надо давать 3 метра. Потому что грязь развели всю. Все, не надо. Сифилис, туберкулез на первом месте, блядь. Мы не должны были этого доводить до этого времени. Мы говорим: культура. Какая культура? Какой турист посмотрит вот это? Айтып атам, мыйзамсыз соода болбойт. Сейчас муниципальная инспекция пройдет изымать ваши вещи. Да, для алкашей хорошая. Мало того, что одно засрали, теперь другое будем засирать. Короче айтканда, жаккан жери жок. Я, допустим, недовольна мобу жерге. Айына эки эле күн чыгасың, анан еще неизвестно, сен сатасыңбы, сатпайсыңбы. Эми перекуп болуп оокат кылып да эми. Бияка турбай кыйын болуп атасың, айтпайсыңарбы. Давай быстрее уходи, я тебя фотографирую. Давай быстрее уходи со своими вещами. О, это что, это мусор, это натурально, куда вы это все видите, вот это вот смотрите? Там срок давался до 20. Толчок баспайт. Айбек Жанышбековичтин бир тапшырмасы түшкөн бизге. Ал айткан, о сөзсүз ошол ишкерлерге бир орун тапкыла. Бир орун, атайын орун берилсин. Анан ошол жерде сооданы кылсын. Андай орунду биз таптык. Мына азыр биз чогуу барабыз, ошол орунду көрөбүз. Бирок, туугандар, бир нече эрежелер болот. Биринчиден, башаламан, мыйзамсыз соода болбойт. Блошиный рынок сөзсүз дем алыш күндөрүндө иштеш керек. Суббота, воскресенье. Силер ар бирөөнөр тазалык менен келишимди түзөсүңөр. Да, это. Көп сумма болбойт. 200 сом болобу, 3 сом болобу, мындай болот. Бирок сиз кеткенден кийин тазалык милдеттүү болуп калат. Кечинде келет, баарын тазалайт, баарын ачтырат. Угуп туруңуз, только никакой крупной торговли. Бул деген именно нукура блошиный рынок болуш керек. Барахолка деп коет. Жок, мен сизге азыр камера хранения кылайын, анан кийин морозильный камераларды салайын. Андай болбойт. Мореки бул башаламан соодан немесинен чыгыптыр да. Кайынан чыгыптыр. Карап коюңуз. Могу жерде негизи жашылдандыруу болуш керек. Газон болуш керек, бак болуш керек. Карап коюңуз, могу жак не болду? Это вот, посмотрите, это все картонные. Это картонные стихийно. Но Мусор. Понятно? Мусор, абсолютно верно. Теперь мы вам Скажите, отведем. А здесь будут газоны все. Мы не должны были этого доводить до этого времени. Мы говорим: культура. Какая культура? Какой турист посмотрит вот это? Кстати, там тоже суббота, воскресенье. Только суббота, воскресенье будет. Хорошо. Машинка такая. Уберем сегодня. Сегодня же уберем. Нам 3 метра не дают. 3 метра пускай дают нам, 3 метра. Нам надо давать 3 метра. Они 10, кто-то 10, кто, а нам 3 метра даже не дают. Дерутся сразу, метр, хоть пытают. Да все будут. 3 метра, все. А то вот Значит, будем, тут и будем драться будем за эти 5 метров. На, могу жер экен. Эмки субботага биз могу жерди тазалайбыз. Биз же лента менен жабабыз, же темир тосмолор менен жабабыз, анткени могу жерде жол экен. Биз жолдун эле бир четин беребиз. Могу жерде темир тосмолор болот. Жолго чыкпаш керек. Анткени билесиздер, могу жерде машиналар өтүп атат. Коопсуздук бар. Муниципалдык инспекция тарабынан иштер жүргүзүлөт. Эгер кимдин акимият менен договору болбосо, же тизмеси болбосо, сөзсүз аны алып кетебиз. Анын товарларынын баарын алып кетебиз. Каршы болбосор, бир эле суроону 10 жолу берип атасыз. Айтып атам, мыйзамсыз соода болбойт. Сейчас муниципальная инспекция пройдет изымать ваши вещи. Если вы не уберете, мы вам давали уже 2 недели назад. Прошлый вторник, когда я выходил, мы давали вам неделю срок. Сейчас, вот мы вам еще, вот первую неделю дали, вы не послушались. Еще одну неделю дали, вы не послушались. Вот сейчас мы вам даем час времени. Уберите свои вещи. Если нет, сейчас подгонятся машины и службу начнут работу. Короче айтканда, жаккан жер жок. Я, допустим, недовольна могу жерге. Жолдун бою болот, тияк деле болмок эми. Эмне келдиңер? Бир жерден деле тазалык, жакшынакай туруп, тазалыкка төлөп берип эле, ушул жакта деле турсак болмок. Какая разница, что бул көчө, что тиги көчө, а? Таза кармасак. Таза кармасак болду эле да. Потихоньку, акырын акырын эметип туруп анан. Күндө соода кыласыз да сиз ошто? Ооба, күнү менен. Бала багыш керек да. Азыр алтынчы базар күнгө деп атат. Соода болот мисалычы, бул жакта соода болбойт негизичи. И так деле суббота, базар күнү эле соода кылып атат ал жакта деле. Сизде келишимиңиз бар беле? Келишими жок экен деп деп атат. Отурушубуз керек өзү негизи, эл баары ошого согласный болуп. Негизи ал жакта болбойт да. Акимияттан разрешение алганбыз да. Ош базар көчүп кеткечи, ошол жакта эле соода кылсак болбойбу? Мисалы, силерге бир суроо. А Ош базар кеткенде ал жерде эч ким калбайт да, баары кетет да ал жакта. Бул жерде эле жол экен. Азыр какая разница, что жолдо турабыз, что тиякта турабыз? Тиякта Ошо да. тазалап эле жакшынакай, мейли, тазалыкка 200 сомдон төлөп берели бизчи. Ооба. Тазалыкка анан тияка эле туруп эле, алтынчы базар күнгө тияка эле уруксат берсе, Ошол жакшы эле. болмок да. Эмне болуп атабыз, билбейм да. Нет разница, вообще нет разницы. Машина карып атып 8. Я. Машина карып атып. Биз буларга буга чейин 10 күндүк билдирмө баракчаларын таратканбыз. 10 күндүн ичинде өз каалооңуздар менен товарларыңызды алып кеткиле деп. Бүгүнкү күнү ушул убакыт, берилген убакыт соңуна келди. Бүгүнкү күнү Көчпөй коюшту. Көчпөй коюшту. Көчпөй койгондугуна байланыштуу биз ушу техникалар менен келдик. Жүктөйлү деп эме кылганда, анан техниканы көрүп, ушул соода кылган жарандар кайра кээ бирөө кетишти өз каалоосу менен, кээ бирөө өзүңүздөр көргөндөй товарларын таштап кетип атат. Тазалап алгыла деп, э? Тазалап алгыла деп. Бул жерде баягы соода саттык кылган жарандар өзүлөрү айтып атат: эми биз буларды каяка жерге алып бармак элек, таштандыдан чогулган оокаттар болчу, ошол себептен тазалык ишканасы жүктөп кете бергиле деп өзүлөрү уруксаттарын берип атышат. Ошонун негизинде бүгүнкү күнү азыр тазалык ишканасынын атайын техникасы бар, бригадасы менен келип, ошо соода, жайма сооданын калдыктарын алып кетүүдө. Да, конечно, убрали тебе и все. И на мусорку вон туда.